бизге ушул коронавируска баланча акча берилет экен дегенди айтпаш керек болчу мынакей коронавирус деп койбойнбу азыр мен моундай кийгизип устадан жасатып атам ушул сага жете тургандай кандай кыл он немени керек болсо башка фракциянын дагы астыныкын даг басып койсом болот алар деле тааныш аркасынан да мындайынан басып коюп үштүктө досторум болсо пахта алдырып улам неме болгондорго астына пахта коюп берген дагы жумуш анан кийин аябай жакшы концерт ар бир айдын алтысы топтолуп концерт коебуз дагы кетип атканда беш жүз сомдон үч жүз сомдон жол керип алып алып кетип калабыз анын да жарымын лезбя менен кесип кеткен кыргыздын өзүнүн бир мындай мүнөзү бар экен да бирөөнүн үстүнөн күлгөнү жакшы көрө крайний чиновниктер болуп калды да анан биринин адамын бири сөгүп биринин адамын бири сөгүп коюп эле элге шоу куруп берип эле анан концертибизди тартып албадыбы булар саясий концертте сөзсүз саясатты ойносоң ошо концертке келет кандидатурамды койгом усубалиевке оппонент болуп илгери эле мультфильм бар го ажыдар мен жеңем деп кирип кеттип эле анан өзү ажыдарга айланып кеткендей болуп элечи л жакшы досторуң эле айрыласың ушентип элечи ушул жашоого биздин кыйналып келген жашообузга бирден бир себепкер болгон бул өмүрбек деп айтат текебаевде темир байкем ошол тиги сарип эмеде интервьюда айтып атат мынтипчи биз качанга чейин алданып жүрө беребиз деди да анан менин күлкүм келди да бул темир байкемди ким алдап атты болду экен тиги чубак ажы деле чыдабай кетип айтып ийди го тиги проституткадан дагы кем эмеспи бул закон башталды деп коелу себеби атамбаевдин учурунда жүз жыйырма депутат баары намаз окуган болуп чубак ажы спикер болсо урматтуу депутаттар монгул адал могу арам кол көтөргүлө десе ошондо бизде аябай чоң өнүгүү болмок ньютон тирүү болгондо мен сотко бермекмин эми мына бүгүн сизди конок кылып олтурам өзүмө дагы көбүрөөк кызык болгон суроолор менен баштасам мына азыркы күндө коронавирус аябай эле күч алып турган жалпы эле кыргызстан жалпы эле дүйнө аябай кооптуу абалда да аябай коркунучтуу болуп жатат сиз кандай коркпой элесизби кандай даярдыктарыңыз сиздинчи мындай тамаша жагы менен алып көргөндө же кыргыздын мүнөзүнө салып көргөндө биз кыргыздар башкача карайбыз негизи ооруга деле бир бир нерсеге мындай бир мамилебиз башкачараак да элдерден тышкары илгери билем кытайдан птичий грипп башталыптыр дегенде тиги тоок жанагындай ошо эмелердин эттерин жебеш керек птичий грипп экен десе ошондо бизде кыргыздар наоборот көбүрөөк жеп башташкан да анан эмнеге десе бизге келгенче жеп алалы депчи сыңадай ал кайсы убакта келет экенин балким уже келип калыптыр деген неме жок кокуй келгенче жеп алалы деп анысыңарындай биз качан өзүбүзгө келмейинче ар бир адам өзүбүз оорумайынча а ооруп атыптыр бирөө деп жеа тааныган бирөө гана ооруп калса э чын экен бар экен деп айтабыз ага ага чейин мойнаа албайбыз кыргыздын өзүнүн жакшы ошондой бир мүнөзү бар анан же болбосо баягы ошол пандемия деп башталганда дагы тамаша кылып атышты го эми бизге коронавирус келбесе эк кытайда ооруп аткандачы башталганда бизге келбесе экен келсе бизде тез эле таркап кетет себеби кыргыз өзү мындай бир меймандос же болбосо бир мамилеге жакшы эмеспи баланча тууган ооруп калыптыр коем уят көрүп келели деп бара берип анан кийин жугузуп албаса экен дегендей болуп биз ар кандай көз караш менен карап атабыз азыр өзгөчө кээ бирөөбү өзүңүз айткандай саясат катары карай турган болсок дүйнйөлүк саясат Дүниелік саясатка кыргыздар каалайсыңбы каалабайсыңбы бар кошулушубуз керек себеби биз ошондо муктажбызоо чоң мамлекеттерге эме жағынан болса да дагы кайсы бир жагынан болсо дагы бизге ошол көз карандылык жагыбыз бар ошол себептен алар орусча айтканда диктовать эткен нерсесине биз даг кошулуп ооба туура туура деп турбасак оор болуп калат деп дүйнүйөлүк ушул саясатка дагы аралашып алган жагыбыз бар бул бир экинчиден бизге ушул коронавируска баланча акча берилет экен айтпаш керек болчу ал ачпай эле коюш керек айтпаш керек эле аны бизге билдирбей эле өкмөткө эле айтып койсо болмок экен анан кийин биз а кокуй аны алыш керек экен деп туруп биз өрчүтүп ийебиз элдикинен да көп ооруну дагы эме чыгарып ийишибиз мүмкүн бизде баланча ооруп атат депчи себеби дегенде андай акчаны дагы мындай бир коррупциялашкан өлкөгө дагы бергенди кээ бир мамлекет жакшы көрөт экен себеби дегенде кээ бир өлкө бар да мисалы бир эки жүз миллион доллар акча беребиз десе алар бере турган болсо эки жүз миллион доллар акча баланча цент бересиң дебедиңер беле бербейсиңерби дейт да бизде андай эмес э бир беш миллионду алып калып тезирээк бере берчи биягын анан биягын өзүбүз чечебиз деген элбиз да ошон үчүн бизге акча бөлүп туруш үчүн дагы бир өзүнчө неме мындай бир жолу оңойраак окшойбу деп коем анан мындайын алып көргөндө башка мамлекеттер ошондой ә, мисалы спид сыяктуу туберкулез э ушул сыяктуу болгон бир оорулар деп коелу жугуштуу ооруларды айыктырыш үчүн чет мамлекеттен бизге акча бөлүнүп турат кайсыл оору экенин айтпай эле коеюн далили жок айтып атат деп да жүрбөсүн бирок кыргызстанда бир эки ушундай болгон оор эки оору менен биз көптөн бери эле ооруйт экенбиз себеби бизге ошон үчүн дайыма акча бөлүнүп турат аны алып туруш үчүн мен келгенде биринчи ушу коронавирус келгенде мен ютубдан эмеден интернеттен айтып чыккам бул оору эгер жакшылап түшүнө турган болсок биздин мурдагы ооруп аткан ооруларыбызды айыктыруучу дары депчи эгер ким кандай кабыл алса себеби дегенде биз көрө албас ичи тарылык кыянатчылык кайдыгерлик деген сыяктуу ооруларда ооруп калдык ушул оорудан айыктырыш үчүн себеби күнүгө эртең менен туруп алып эле оокат деп эле жүгүрөбүз акча табабыз бала бакырага деле көңүл бурбайбыз балдар ата энеге көңүл бурбайт тууган тушкан менен деле ишим жок ичкен жегенибиздин баары үйдө жок талаада кафе ресторан милдеттүү түрдө эле анан курсактын камы ошону эле тойгузуш керек жакшы кийиниш керек бирөөгө көрүнүш керек бирөөнүн үстүнөн басынтыш керек мактаныш керек ушундай бир ооруга чалдыгып калганбыз да ушул оору келгени жакшы болду деп айтсам кээ бирөө айтат баягы сен акмаксыңбы депчи бул кудай таала жөнөткөн жаман деп аткан нерсенин аркасында чоң жакшылык бар албетте деп айтылат пенденин көзүнө аябай кар жаап суук болуп тимэле укмуш болуп эме болуп атса дагы аябай жаман болбоды дегени менен ал жаз келгенде кандай гана сонун нерселердин баары аркасынан өсүп чыгып атат дегендей ар бир жаман деп айтылып аткан нерсенин аркасында чоң сабагы бар ийгилиги бар ошон үчүн бул биздин коронавирус келиши бул биздин элге дагы бир топ ысырапкерчилик той топур ушуга окшогон ысырапкерчиликтерден көзүн ачытырып адамга төрт эле нерсе керек тамак аш кийим унаа үй керек болсо ушу төрт нерсени биз напсибиз күчөп кырк нерсеге көбөйтүп алдык кийимди аябай көбүрөөк кийишибиз керек бирөөдөн кем кийип калсак настроениясиз жок келинчегиң ыйлайт кече күнү кийген көйнөгүн бүгүн кийсең ңгайсыз болот ошого эмекоо коом тарбиялап койгон курсагыбызды мына бир айдын ичинде ун сатып алып май сатып алып мындай эле эмеси ысыраабы жок эле жашадык деле эчтеке болгон жокпуз жок биз бир күндө бул тамакты ичип эки үч күн тигил тамакты ичебиз деп дей берип ушул эле курсагыбыздын эле кулу болуп калганыбызды дагы сездирип мисалы э анан үйдү дагы өзүнчө машинени бир өзүнчө роскошь кылып алып ушыға ушуга өтүп алдык ко ушуну ушул оору кичине мындай ойлонгула бул ашыкча нерсе анда деле эмес баалуулуктар бар мындай үйгө отургула э анан мечитке дагы мына барбай үйдө отырып отуруп калдык ко э үйдө отуруп дагы үйүңдө дагы намазыңды оку үйүңдөгү бири бириңе болгон мамилеңди кара э үйгө да тамак жаса үйдүн берекесин үйдүн кутун көрсөт баягы анекдоттогудай болуп кече күнү вайфай өчүп калды эле анан ата энем менен сүйлөшүп көрсөм жакшы эле адамдар экен п деп айтыптыр дейт биранындай баягы көптөн бери таптакыр өз үзүбүзчө жашап калганыбыз үй үй бүлөнүн ордуна э улуу кичүү болуп ушул нерселердин баарын кыскасы башка күндөрү айтсаң жаман көрөт болчу и түшүнгүсү келбейт болчу ушул нерсе келди анан эмне болду бир кичине бир bir, бир аз болсо дагы алла ооруну жиберип туруп жанагынтип күнүмдүк өзүбүз жүгүрүп жүргөн оокаттардан алыстатып туруп өзүнө жакындатып койду бирок бул оору ошондой эле экономикалык жактан дагы аябай таасирин берип атат да булардын ичинен өзгөчө чыгармачылык кишилерге да ооба сиздерге сиз ошондой да эле ә, алып баруучусуз тамада и ошондой да эле куудул болуп иш алып барып атпайсызбы жалпы чыгармачылык жалпы аябай таасир тийгзди да сизге дагы албетте таасир тийгизсе керек бүгүнкү күндө сиз кантип оокат да андайчы мынакей деп азыр той токтоп калдыбы деп сизге окшоп сурап атпайбы той токтогон жок ысырапкерчилик токтоду мурда үйгө отуз кырк кишиге элүү кишиге той берип туруп чакырып жүргөн болсок ошону биз беш жүз алты жүз жети жүз миң анан өткөндө мен бул жөнүндө да мынтип айттым ушу кыскача да бир айтып кое берейин элүү киши менен той өткөргөн менен беш жүз киши менен той өткөргөндүн айырмасы эмнеде айырмасы беш жүз кишиге мына мен бүгүн баламды үйлөндүрдүм да беш жүз кишини чакырдым балам үйлөнгөндөн кийин эртеси күнү эле кайра беш жүз кишинин бирөөсүнүн тою болот ал саны көп да демек ал бир жылдын ичинде 500 жүз киши той берет бирөөсүнүн атасынын юбилейи апасынын юбилейи бирөө неберелүү болот бирөө келин алат ошентип отуруп беш жүз кишини эми бир жылга эле эсептеп кое бер бир айдын ичинде үчтөн төрттөн той берсе дагы беш жүз киши той берет сенин тоюңа келгенден кийин сен анын тоюна барышың керек ошону менен кыргыз эмне болуп калды бир айдын ичинде беш той жанагы өзү чакырган беш жүз кишиникине барат сас келген соң аялыңдын өзүнүн төрт бар сен андан дагы курсагың ачып же бош күнүң болуп калгансып сенин үч дагы карта шеринең бар биздин теңтуштар укса эме кылсын деп атам анан күндө ушул да күндө кудайдын куттуу күнү бош эмессиң тойго жумушка баргандай барасың анан айлык алган киши жыйырма миң сом айлык алсын болуптур ал эки жолу же үч жолу тойго барганда алып барып берсе айлыгын а бир айдын ичинде сегиз тойго барган атат алып барышы мүмкүн аны эмне кылат ал уят тигиникине барган ада келген анан эмне кылат карыз алат кредит алып туруп той берип кредит алып тойго барганга чейин бардык да кийин ә, кудай сактасын мынабул орозодо ооз ачтырганды дагы мода кылып бараттык эле ал токтоп калган шүгүр дедим да аны дагы жанагынтип ооз ачтырыш үчүн 500, 500 беш жүз кишиге ооз ачтырып баштайбызбы дедим эле да мына ушунчалык ысырапкерчилик кеттикпи эми 50 50 кишиге той берсең бір отуз досуң бар 31 бир тууганың бар деп коелу да алтымыш киши эми ал элүү кісіні бір жылға бөлсең бір айда жоқ дегенде бирөөсү той беріші мүмкін да туурабы же бирөөсү элүүгө бір бир жылдан кейін шығышы мүмкін да аға чейин сен тойына даярданып барасың мысалы тойға барганда сағынып барасың кичине тойдогудай болуп биздин ушул нерсе болуп калды анан эми чыгармачылык адамдарга ана мен өзіме иш таап алдым азыр эмне менен алектен той токтоду өзүңүз айткандай баардык нерсен азыр мен момундай беш оң ушул эмеме колдорума мындай узун узундан кийме кылып кийгизип устадан жасатып атам ушул мындай кийип алганда тырмакчадай болгон эме мисалы узун сага жете тургандай кылгандай кылып он немени кийип ушундай кылып атам анткени тааныштарды издеп атам жанагы жумушка келбей калган депутаттар бар барго ошолордун кнопкасын басып турганга моундай ал үстүнө мен жакшы иштейм да жанагы бир депутат айтып атпайбы эметиги мен эки минуттө басып коем депчи ал монтип басат экен мен жөн эле жүрүп кетем менчи мен моундай болгон себеби биз музыкантпыз кичине анча мынча немеде ойногонбуз да моундай клавиштарды жакшы бурабыз анан жеңил эми биз чыгармачыл адамдар баягы микрофондон башка оор нерсе көтөрбөгөн үчүн ошон үчүн мону жерден туруп туруп мынну басып, басып наркы жетишип калган моментте керек болсо башка фракциянын дагы астыныкын да басып койсом болот алар деле тааныш да и аркасынан да мындайынан басып коюп короче ушуга ылайыкташкан башкача формат турбайт и башкача м баштарында мындай пальчикке окшогон немелери менен кошо жасатып мындай неме кылып атам анан ошо ким тааныш болуп калса же кайсы фракциянын немелери мындай колдору бошобой атса ошолордун ордуна барып иштеп турайын деген жаңы неме э жаңы иш жаңы иш ошон үчүн ал артисттерге дагы ушул ар ким өздөрүнүн жөндөмдүүлүгүнө жараша ошо иш тапса болот өзү адам анткени кыйналганда бир эмеден чыгыш керек деп туурабы выходда ошон үчүн ошол ошол ишти тандап атам мен даы түштүктө досторум болсо пахта алдырып ошол улам неме болгондорго астына пахта коюп берген дагы жумуш анан кийин анан айылда ошол жакшы жакшы мындай иштен ишке көтөрүлүп кетип аткан ошол чиновниктердин ошондой да эмелери бар экен жолдору бар экен ошол айылда апамдын илгерки бир москва жана раматылык манас бердибековдун рахман аке экөө ойногон бир эмеси бар интермедиясы бар мындай окучу деп баласына эметсе м о с к в а деп жазуусун окуйт го а эмне болду десе вазелин дейт го ансыындай ошол айылда чоң апамдын да вазелиндери бар ошондон алып келип дагы ошол сатайын деген бизнес азыр керек экен ушундай көбөйдү короче ошондой анан ошол жаңы эмеге заманга жараша жаңы иш пайда болот да ошон үчүн ошо айтып атам эмне иш кылган атасың той жок деп мен табам чыгармачыл адамбыз да биз бир нерсесин табабыз эми бирок сиздер чындыгында алты ар бир айдын алтысы ушундай концерттер берип келгенсиздер да аябай эле элди чогултканга аракет кылдыңыздар э көп эле аракет болду да бирок эмнегедир улам залдар мындай сиздер каалагандай болбоду окшойт а бул жагы эмне үчүн ушундай болуп атты да Ө, бұл, мәселен, социальный опрос деп коет қой. э же кино индустрия өз өтекен кыйналып аткан сериалдарды ошол мамлекеттер жақшы көп көрөт деп айтылат да неге десе кыйналып атқан адам сериалдан жақшы жашоону көріп баяғы бір илгери биз индийский киноны жакшы көріп, анан кейін ө, біздің тілмен айтқанда аяғында бала жеңет сөзсүз бала деп коет эле анычы бала баягы герой жеңет да анан аябай рахат алып сүйүнүп ошону сыңарындай биздин азыркы учурда жалпы коом кыйналып атканда кыйналып атканда өзүнүн бир эмесин кыялындагы нерсесин ишке ашырыш бул ошол кинону барып көрсө ошол кыялындагы нерсе ошол жерде болуп калса ошондон руханий бир рахат алып кичине деп калат анысыңарындай жалпы кыйынчылык болуп атканда концертке не до концерт болуп калат экен биздин эме муундагы адамдар балдарынын келечеги үчүн ошолордун окуусун ошолордун кийимин ошолор жакшы жашасын биз көргөн кыйынчылыкты көрбөсүн деп аракет кылып жумуш менен жүрө беребиз мен билем биздин муундагылар көп концертке келбей калды жаштар болсо өздөрүнүн эмесин тандап кетти тамашо e, мисалы э mm ушу -hmm. сыяктуу деп коелу же e, болбосо азыркы мурдакыдай болгондо мисалы биз чубак сатаев экөөбүз концерт коюп жүргөндө чубак сатаевдин үнүн кассета аркылуу таркап ырлары таркап кеткен өзүн көрбөгөн жерлер көп болчу да анан мен жанында шылдырак чертип ырдайм кээде e, ал бир жака конокко кетип калса мен гостиницада калып калсам келип мени чубак сатаев экен деп алгандар да болчу да көргөн эмес демек ошондо чубак сатаев ә, бишкекте концерт койгондо филармонияда он сегиз күн катары менен концерт койгон суббота воскресенье экиден сеанс ошондо бир ай концерт коюптур бир киши азыр могу жердеги мен звездамын деген артисттердин баары чогулуп алып он сегиз күн эмес үч күн толтура албайбыз спорт сарайды үч күн элдин эмеси ә, мындай талабы табити ал нерсени каалабайт анткени себеби азыр интернет интернет деген ушунчалык эме кылып таштады азыр адамдардын биз концертке барбай эле жөн эле көчөдө жүрүп магазинге кирип же бирөө бирдее сүйлөшүп же бирөөнү жердекөчө бирдеке болуп калсаң деле сен кайда жүргөнүң эмне кылып аткандарыңан бери элге көрүнүп турат анысыы келгенси күндөэме тойдо жүрөсүң тиги туугандын тоюна барса айылда эле жүрөсүң бул тууганына барса деле жүрөсүң сени көрмөкчүсүң уже көргүсү келбей калды баягы талап жоголуп кетти сен айткан нерсени биз мурда бир интермедияны кыдырып алып туруп бир жыл кыдырып келчүбүз ага чейин эч ким көрбөйт бул районду бүтүп наркы райондо болупчу а сен биринчи эле чыгып туруп интермедиа ойногон жердин соткага тарты чыгарып ит болду Бо, сен башка жерге барып анан ойносоң эй жаңысын ойнобойсуңарбы дейт аны сен кыйналып атып чыгаргансың мисалычы сен кыдырып илгеркидей концерт коюшунун деле кажети жок болуп калды азыр ошон үчүн бул интернет аябай информацияны ушунчалык эмеге берип салды анан салыштырмалуулук салыштырмалуулук биздин концертти кызык экен деп концертибизди келип көрөйүн десе биздин спорт сарайда баягы эле сахна турат кооздоп жасап коеюн десең ага акча керек элге көбүрөөк акчаны билетти коюп коеюн десең элдин эмеси кыйын көтөрбөйт үч жүз төрт жүз кыйын болсо беш жүз сомго чейин колдон сатып ийсе кошуп сатып концерт жакшы десе алты жүз сомго чейин болушу мүмкүн ушул эле казакстанда мага окшогон бар мисалы турсунбек кабатов деген аябай популярдуу азыркы учурда аябай интеллектуал куудул ә, мен да ошонун көп немелерин мындай айтып жүрдім, мындай өзүмө жагып қалғандар эмесин анан ал концертти эки күн он миң конгресс холго он миң жерге эки күн концерт койсо биздин акча менен бир жарым миң сомдон ошондо эки күндө жүз миң доллар акча түшөт экен ошо жүз миң доллар түшкөн акчанын отуз миң долларын эле сахнага жумшап койсун сахнаны жомок кылып койсо болот да кар жаадырып суу агыздырып э бизди биздин болсо үч сомдон тиги миң эки эме бир жарым миң кишилик неме анан өзүң эсептеп көр анан ага чейинки кеткен чыгымдар келген концерт бир жарым миң билет сатылса жабат бир миң билет сатылса жаппайт жаппайт аябай жакшы концерт ар бир айдын алтысы топтолуп концерт коебуз дагы кетип атканда беш жүз сомдон үч жүз сомдон жол кере алып алып кетип калабыз аны эч ким билбейт элдер да аябай концерт эл аябай эле көп эле отурат турбайбы деп коюп кетип кала берет ошон үчүн бизде чыгармачылыкты эмебиздин өспөй атканы ошол себеби бул дагы эмеге келип такалат да финансага келип такалат себеби сыртта жүрүп деле чет мамлекеттерде көрүп атасыңар э қандай шарт қандай эме келген адамдар өзүнүн шарты менен ыгы менен баягы илгеркидей жакшынакай кылып билети менен дегендейчи азыр андай эмес ошол себептен баягы чыгармачыл адам үйүнө келет дагы үйүндө кыйналып атса чыгармасына деле эмеси жок оокатын кылып эле ушинтип эле чыгармасын жакшылап бир нерсе өнөрүн көрсөтөйүн десе аябай акча талап кылат азыркы учурда анан кошуна колоңго салыштырса алардыкы жаркылдап турат сахнасы биздикине келсе баягы эле тиги аркасына кино кое турган ак материал илинип турат анын да жарымын лезбя менен кесип кеткен анан ошону эле карап отура кешке кечке анан азыркы молодежьго талап башка да ошол сырттагыдай жок дегенде өзбекстандыкындай казакстандыкындай тиги эме жаркылдактарды коюп бериш керек да анан ага дагы шарт жок да анан эмнени эме кыласың өзүң эле кой коюп чыгып алып айткан бир эмеңе эле ии дебесе башка эчтеке жок аны да кооздоп сулуулап айтышың керек ага дагы шарт керек анда мындан кийинки анда сиздердин чыгармачылыгыңыздар кандай болот мында өсүү деген токтойт да же башка бир альтернативдүү жолдор карап атасыздарбы кандай себеби дегенде азыр айтып отурсаңыз аябай эле чындыгында көйгөйлүү маселе да булчу биз эми жок чыгармачылык токтобойт да баягы биздин мен теңдүүлөр азыр канча жаштар чыкса деле баары көнүп калган менин эмеме көнүп калган да мен айткан тамашама баягы чогуу чоңойгонбуз чогу мен тамашам менен келатат көп да дегендейчи анан ал өзүбүздүн муун өзүбүздү уга берет өзүбүз кандай карысак алар деле ошондой карып эле ошол тамашабызды кабыл ала берет жаштардыкын кабыл албайт себеби жаштар өздерінің көз карашын айтат да алар тұрып тұрып анан кейін мен айфондон эмени ачсам ар жақтан немеден скайптан неме болып тұрып анан кейін берки приложение деп койсо бұлар а деп да, каткырып мен тең теңд эмнени күлмөк эле ага түшүнбөсө ж ошон үчүн ар бир поколениянын өзүнүн күлө турган ошол заманды көрүп жашаган адамдар гана ошону элестетип алып күлөт да эмнеге эле гаилер тосуп алып биз жөнүндө айта бересиңер деп айта берет го гайынын бүт кылган ишин эл жакшы билет врачтыкын жакшы билет ошон үчүн белгилүү кесиптерди айтсаң эл күлөт а мен сахнага чыгып алып туруп эле анан кийин бир сантехник келип туруп туруп анан бияктан разводнойду алып туруп ушундайнан бураганда нары жактан болт мындай кыска болуп калыптыр да десем эч ким күлбөйт анын ишин билбесе же анын ишин эч кандай эмеге эмеси жок болсо ошол сыяктуу эле ар бир поколения өзүнүн көргөнүнө өзү көрүп чоңойгон нерсесин элестетип алып күлөт ошон үчүн биз өзүбүзгө ылайыкташкан өзүбүздүн поколениябызга ылайыкташкан нерселерди айта беребиз анан тартип тарбия болсун үчүн кийинки муунга э биздин учурда мындай болду эле силерде мындай болуп атпайбы деген сыяктуу нерсеник жаштарды да тартуу эмеңиздер жокпу мисалы көрөрманыңыздар сиздердин колдоочу катарыэ жок биз мына мисалы депутаттардай болуп алып эле отуз жылдан бери эле менчиктештирип отуруп алалы деген немебиз жок азыр шаар ар бир айдын алтысын кийинки балдарга өткөрүп бердик да рахман агай экөөбүз анда санда концерттерине барып катышып баягы совсем баягы биздин да зрительдер келип атат да көрүүчүлөр ошолор дагы эмне таптакыр элебая г чыкпай койдуңар иштебей койдуңар деп азыр жазып атпайбы бизди ошондой кылбасын деп анан барып чыгып анда санда ошол болуп аткан учурдагы бир көйгөйлөр жөнүндө тамашаны айтып коебуз бирок жаштарга өткөрүп берип койгонбуз эми алардын өздөрүнүн көрүүчүлөрү алардын иштешине жараша келиш керек да ушундай кандай карайсыз азыр бүгүнкү күндө алар иштөө мисалы рахман агайдын жазып бергендерин анан балдардын өздөрүнүн ошо ойногондору менен жакшы болуп атат азыр кийин өздөрүнүн көрүүчүлөрү пайда болуп э ушондой болуп атат эми алардын дагы конкуренциясы бири бирине болуш керек ошондо өсүү болот да эми баягы ким алардын эми өздөрүнө окшогон жаштар бар да тамаша шоу емес ә? тамаша шоу сияқты дағы, дагы дагы басқа ошондой бөлүктөр бар балдар бар да ошолор бір ошо бири бирине ошентип эгерде ә азыркы учурда тамаша такыр билинбей аткан болсо анда жакшы иштебей атышат да анан мондай да нерсе байкалат да коомчулуктачы жөнөкөй сиз айткан жанакы милиция деп атасыз коомдогу болгон нерселерди айтсаңыз көбү мындай көбүрөөк күлбөйт да бирок саясатчыга тийишсеңиз же болбосо чиновниктерге тийсеңиз дагы жагат да көпчүлүгүнөчү элдерге көпчүлүгүнө мындай жагымдуу келет да эми бул кыргыздын өзүнүн бир мындай мүнөзү бар экен да бирөөнүн үстүнөн күлгөндү жакшы көрөбүз негизи кыргыздын интермедияларын деле байкап көрсөң баары ушундай мисалы күмөндөр экен напарник болуп ойносо сөзсүз жанындагысын алып алып туруп анан ошонун үстүнөн күлсө анан кыргыз күлөт бери жакта башка бир интермедиаларды деле байкасаң сөзсүз жанында бирөө болуп туруш керек тынара көз ойногондо деле мен экинчи планда болчумун да мен ага подача берип турам анан ал болсо ай сен түшүнбөйт турбайсың ал деген мындай да десе элдер а деп күлүп турат да ушундай подача менен ушундай бир эмеде кабыл алат экенбиз биздин өзүбүздүн эмебиздичи эми кичине башкачараак балким көз караш менен анализ жүргүзүп а эмне себептен биздин чиновниктерге көбүрөөк күлүп калды себеби биздин жашообуз биринчиден коомдоу жашоо оорлошуп кеткендиктен ошол жашоого булар күнөөлүү болуп аткандыктан себеби ошол жашоону алып алдыга алып кеткенге шарты болбой акылы жетпей жөндөмү жок кадровый маселеси тааныш туунуш жанагындай эле баягы азыркыдай шайлоо болот анан партияга ким жүгүрүп берсе ким добуш алып берсе болду ал келечеги мурда кандай болгон окуганбы окуган эмеспи ал криминалбы ал ким анысына карабай туруп эле ушул жүгүргөн ушул бала биздики эң негизгиси биз үчүн дейт деп туруп анан ошолорду алып келип туруп эле чогултуп атпайбы э партиянын аты менен эле чогултуп алып келет болду ошону менен анан анын арасына партияга келип аткан адам партиянын башындагы адам туура жолго баратабы туура эмес жолго барып такыр айтпайт анткени айтса ал өзү ал партиядан чыгып калат ошон үчүн ал кандай жол менен кетип атса деле сиздики туура дей бергендин кесепетинен кыйын жашоого келип такалып атабыз так ошол себептен элдин баары азыр шылтоо бирөө болуш керек болуп калды да крайний деп коет го орустар крайний чиновниктер болуп калды да жана премьер министрди постоянно эле крайний кыла беришет го ошол сыяктуу эле крайний анан биз ошону жаман көрө беребиз го анан беркилер мисалы депутаттар премьер министрди өкмөттү алып келип алып аябай сөгүп сөгүп сөгүптуру тим элечи анан кийин кайра перерывка чыкканда кайра катуу тийсе кечирип койэм саясатта деп коюп чай иче беришет нары жактачы мен деле көргөм а негизи ошол иштебей аткан өкмөттү түзгөн ким кайра эле ушул парламентте отурган фракциялар өздөрүнүн адамдарын менен алып барып коюп атпайбы анан биринин адамын бири сөгүп биринин адамын бири сөгүп коюп эле элге шоу куруп берип эле анан концертибизди тартып албадыбы булар анан өздөрүнүн жанагындагы эмелери менен деңгээли менен коридордо окугандары да кошо келе берип анан кийин эмне болуп атат азыр куудулдар алар болуп калды дагы анан биз саясатчы алар куудул болуп кетти ошол анан шылтообуз ошол болуп калды дагы жашообуздан бир жеңилдик алыш үчүн биз аларды айтабыз алар ошого күлөт анан ушул биздин эмебиз көйгөйүбүз айтылды деп анан алар ыраазы болуп калат анан саясий концертте сөзсүз саясатты ойносоң а ошо концертке келет а саясат эмес жакшы бир башкача бир тарбиялык мааниде бирдекелерди айтсаң ага күлбөйт ушундай болуп калды өзү тандалып элечи саясаттан өзү негизи булар жакшы мамлекетти көтөргөнгө аябай аракеттенип турса эмне кылат ал жерде айтып эмне кыласың мен мактабаймбы андач бирок сиздерге жакшы болсо керек бир тарабы себеби дегенде сиздерге бир мындайча айтканда тема жөн бизге тема болгону менен жалпы жылыш жок болгондон кийин андай теманы мен айткандан тажап калдым ужечи чынын айтыш керек айта берип айта берип жаман көрүнөсүң аларга дагычы алар деле адам да алардын дагы немеси бар тиги үй бүлөсү бар достору бар алардын колдоочулары толтура мисалы бир саясат жөнүндө айтып койчу болсоң интернеттен сени азыр тим эле акмак кылып эл душманы кылып таштайт сени анын кемчилигин айтып койсоң көрдүңбү аны антип жаман көрүнүштүн бизге эмне кереги бар бирок кайдыгер да боло албайт экенсиң да элмирбек баягы раматылык айтмакчы жашообу ушинтип кете берсе анда балдарыбызды таш жегнге үйрөтө бербейли да өзгөчө чыгармачылык кишилер сизде кайдыгер болбош керекс да боло албайбыз да анан айтып койсоң көтөрүп чыгыш керек айтып койсоң эле азыр комментарий деген бир бала чыккан сөзсүз эле сен артист болуп жүрө бербейсиңби сен эмнени кыйратат элең сен айтпай эле койсуңбу сен өлүп калбайсыңбы бел дей беришет да анан чыдабай кетип жана анан айтып ийесиң ушундай нерсе экен ооба негизи сиз мындай байкасам мен сиздин жанаы буга чейинки көтөргөн маселелериңиз дагы көбүрөөк ошол саясатчыларга көбүрөөк тийишип эме кыласыз да негизи өзүңүз саясатка кызыгасызбы бул башынан эле эл билбейт мен тээ бала кезден бери эле саясатка кызыгып келеаткандардан катарында болом мен өзү шайлоо отуз төртүнчү шайлоо округу боюнча биздин жумгал менен кочкордун дагы анан жумгалдан дагы неме кирет шайлоо округуна кирет ошол жактан кандидатурамды койгом усубалиевке оппонент болуп илгери эле көп болуп калды андан бери канча жыл болуп кетти ошондо эле мен депутатка койгом да андан кийин анан ошондон бери андан кийин канча шайлоого келген жигиттерди досторду эми тааныш жакын болгон анан алардын программаларын ушул билген адамыңды улам элечи ушул мынтсе деп улам эле колдойсуң анан баргандан кийин эле тиги кругка кирип кеткенде жанагы элек баягы мультфильм бар го ажыдарды мен жеңем деп кирип кетип эле анан өзү ажыдарга айланып кеткендей болуп элечи улам эле жакшы досторуңан эле айрыласың ошентип элечи о деп эл колдоп алып барып киргизесиң балээ болду аякка киргенден кийин эле бир үй бүлө бир семья болуп эле бири биринин көңүлүн кыйбай эле катташып дос болуп баары эле куда сөөк болуп эле чырмалышып кетет болду ошону менен анан кайра сени жаман көрүп калат айтпай эле койбойсуңбу дейт сен айтып қойып, минттиң мен сіздің википедиядан маалыматты оқып қалдым. Сіз 2011 жылы ә, президент боламын деп талапкерлигиңизди көрсеткенсіз бірақ бшк аны колдобой коюптур да четке мындайча айтканда чыгарып эмне үчүн андай болуп калды топ-топ топтоп келгиле мен 64 төртүнчү болып койгом ошондо Мұның бір екі мақсаты бар мен президент ошол кезде президент боло албай турган күндө деле менин атамбаев менен мен дебатка чыгам деп койгон болчумун элдин атынан айта турган сөздөрүм бар эле да ошол кезде учурда бир көйгөйлөр бар болчу бул биринчи максат экинчи ар бир адам азыр деле ар бир үчүнчү адам президент болгусу келет себеби именно ал президент болуп отургусу эмес кыргызстанга бир салымын кошкусу келет дагы анан эмнеге деп эле өзүнө өзү суроо берет эмнеге ушуну минтип койсо болбойбу тартип кылса болбойбу ушул бүт кесипкөйлөрдү отургузуп туруп булардын баарын бир толук мындай кан алмашуу кылса болбойбу ушу отуз жылдан бери эле ушинтип келеаткан адамдар чырмалышып эле балды башка жаңы адамдар барго акылдуу адамдар барго ушинтпейби минтпейби ушуну бир башкарып коюшм ушунчалы кыйынбы бир эрк керек бир саясий ушул бир анан башкага мындай аралашпаган жеп албаган адам болуш керек ушул нерсе колунан келет деп ойлойсуң да ушундай бир максат менен деп коелу анан мен эки күндүн ичинде эле элүү миң кол топтоп коюп мага отуз беш миңди эле эки күндө оштун өзүнөн эле топтоп берип коюшкан анан бияктан жердештерим иши он беш дагы бияктан кошулган да анан алып келип берип койдум түшүнбөй калды булар эки күндө каяктан анча кол топтоп коюш керек экен а бул кичинекей помеха баягы немеде дагы саясатта тоже помеха деп коет да анан кийин эл түшүнбөй эле калышты да м на алып келип койдум а хорошо хорошо деп алып кабыл алышты жүз миң сом акчаны төлөп туруп мен тил комиссиясына даярдана берейин дедим да десем макул макул азыр эме акчаңды төлөбөй турчу биз бүгүн эме жумуш бүтүп калды анан эртең эме кылайлы деп эле ушинтип калышты да макул деп кеттим ошол акча төлөгөнү келгендин алдында ошо циктин алдында бир беш алты бир байкелерибиз сүйлөшүп турган экен а мени тааныйт да учурашып калып эле эмне сен да койгон атасыңбы эмнеге койгон атасың дебейби анан мен эч жаман оюм жок ак көңүл баягы мынтип койбоймунбу менин максатым аллан ачык болуп калып бир жеребевка ыргытканда атамбаев экөөбүз түшүп калган болсо мен атамбаевке аябай жакшы суроолорум бар эле дебейминби көрсө ошол жерде бүт циктин адамдары экен ошол иштеп аткан тааныбайм да а деп күлүп коюшту да деп койду анан мен жанагынтип барып эмеми тапшырайын дегенде эле акчаны неме кылып коеюн дегенде эле кое турчу эртең неме кылалы деди бүгүн шарт болбой атат тапшырганга убакыт болбой атат алганга дешип элечи көрсө информация кетиптир дагы кокус случайно ушул бала тил комиссиясынан эми өтөт эми тиги жана эжелеп аткандарга караганда жакшы эле окуйт болчумун да анан кийин кокус андан өтүп кетип анан кийин дебатка келип калып жеребевкабы экөөсү туура келип калса мен эмне деген суроолорду берип коюшум мүмкүн уят болуп калат да тиги э ошон үчүн муну жок кылгыла деди окшойт ушундай команда кетти анан ой сен топтоп келген колуңдан эме ошибкалар көп турбайбы анан мындай турбайбы тигиндей турбайбы сотко кайрыл анан тигиндей мындай деп кетип калды деп еметип жөнөтүп түйді мен. а мен болсо баягы немени закон жакшы билбегендиктен көрсө беш күнгө чейин сотко бериш керек экен да мен кетип калып беш алты күнгө чейин жиним келип жүрө берем да өзүмчөчү ойлонуп эмне болду десе ай ушинтип баягы алып ташташты окшойт албай койду акчамды тиги тил комиссиясына кабыл албай койду бияктан кетти деп атат тигинтип деп атсам токтой эжекелер сотко жазып коюптур да алар менен аралашканда кайтап кошулуп кетмек экенмин да мен ан билбей калбадымы менчи ошону менен менин емем кошулбай калды дагы калып кеттим бул максаты эле ушул азыр деле ушул барып депутаттык иш ушул биздин иш окшойт деп коесуң өзүнчөчү эмнеге десе айтасың айтасың эч кандай жоопкерчилигиң жок бирөөнү жамандап урушуп урушуп элге жакшы көрүнүп коюп аябай популист болып жүре бересің же кыйраткан ишти кылбайсың ошону айтам анан бирөөлөр бир нерсе деп келди партиянын тиги лидери баланча болуп атат экен ошого кнопка басып коюш керек эле десе ага да даярданып атам балким депутат болуп калсаң жанагы баскычтары мененчи чындыгында даярданып атасыз азыр эми айла жоктон айлап п мен эми жанагы досумду деле колдойюн деп эле атам айтып атпаймынбы ага баары бир эме керек ар бир депутат азыр мурдагыдан дагы мурдагыдан да кымбат болуп кетти чакырган күндө деле тыйын жок да жок сөзсүз тыйын керек эмес мисалы жанар акаевдин тыйыны жок деле депутат болбодубу себеби дегенде азыркы күндө эсептешүү эми жанар акаевдей болуш үчүн мага атамбаевдей болгон бирөө колдош керек да ал үчүнчү анан мен азыркы мен азыр өтүшүм үчүн мисалы азыркы бийликте тургандарды макташым керек андачы туурабы а биз болсо дайыма элдин оюн айтып жүрсөк анан андан көрө нары жолотпо дейт да ошо ошон үчүн бизди дайыма мындай со стороны кармайт да айтпайын дейсиң анан баары айткың келип кетет оюңду айтып коюшуң керек да ар бир адамдын өзүнүн ою маселен көпчүлүк элди аралап жүрсөк мынтип айтат да азыр ушул жашоого биздин кыйналып келген жашообузга бирден бир себепкер болгон бул өмүрбек деп айтат текебаев деп айтат ошонун партия деген бизнес кылып жалаң байлар келе тургандай шартты түзүп байлар келип туруп ушул акчаларын берип берип туруп өтө тургандай кылып бир эле баягы мүшөккө көп нерсени салып келип туруп эле анан сыртынан шайлап коюп атпайбызбы ичинде ким бар экенин ушундай нерселердин баарын ойлоп тапкан биздин акылдуу байкебиз өмүрбек болуп маселен да ошон менен ошол нерсе менен ушул жашоого алып келип туруп анан кийин мына сабатсыздардын баары топтолуп келіп азық мына алтынчы шақырылышта білініп атабы көрініп атабы ушундай нерсенин барын алып келіп тұрып мына тупикке такалып қалған өмірбек байкемин салым аябай чоң болып атса ең таң калганым эл азыр кыйналып атат да кыйналып атып эртең революция болып кетіп площадта деп қоялы болып Бо кетсе чурулдап барып туруп баягы бұл билікті кетіріп тұрып кайра ошол эме сахнага чурулдап барып туруп эле ошол эле текебаев ошол эле сариевди алып коюп қо коет да анда эмнеге эмнеге кайра биз чурулдап атабыз кайра эле эмнеге ушул эле нерсе болуп атпайбы деген нерсе да менин оюм боюнча темир байкем ошол тиги сариев эмеде интервьюда айтып атат Біз биз качанкыга чейин алданып жүрө беребиз деді. да мен менин күлкүм келди да бул темир байкемди ким алдап атты болду экен дедим да кайсы бийликте болсо кайсы шайлоодо болсо жакшынакай сулуу симпатичный болуп келіп, министр да болду премьер министр да болду министр финансы да болду кечеги убактылуу өкмөттүн дагы бирден бир мамлекетти эме кыла турган өзгөртө турган тиги азымбек агайым экөөбүз тиги телефондо сүйлөшкөндө баягы биздин көргөн тиги эл укпасын эмнени гана кылбадык дегендей болуп айткан сөздөрү анан кийин өмүрбек чиркешевтин болсо тиги марал радиосуна барып алып туруп атамбаевқа кантип жардам беріп кімді қорқытып кімді ақшаға сатып алып кімді шантаж қылып болса дагы билікке ушундай кылабыз деп өздерінің жолдарын барын айтып беріп аткан адам болса э анан жанар акаевди болсо биз жаштар үмүт қылып жаштар аркасынан э ушул жигит алдыга чыкса таза эле ушул бир нерсени өзгөртөт эле деп анын аябай поклонниктери көбөйүп атса ал барып туруп кайра ушул мамлекет ушул эмеге алып келген туңгуюкка алып келген байкем өмүрбекке барып кошулуп алып атса анда кандай болуп калат анда мен булардын бир кичине мындай бейбаш бир айылда бала болсо ал ошол айылга зыян да э акылы кемирээк болсо мисалы ал эми акылдуу адам өзүнүн пайдасына иштетсе анда бүтүндөй мамлекетке зыян экенин өмүрбек байкен көрсөтүп койду да мисалы эгоист экенин э өзүмчүл экенин болбосо ушунчалык акылдуу адам тажрыйбасы да күчтүү ушул биздин мамлекет ушундай сонун жолго салып кое турган адам ушунун колунда болчу да кагаз дагы ушунун колунда эле азыр гүлдөп эме кыла турган аз бизге наоборот парламентский эмес бизге президентский башкаруу кыргыз элине президентский башкаруу болуп анан парламент мынтип жиликтеп жиликтеп бөлүп алып бийликти бири бири менен соодалашып анан ошол соодалашкандан кийин келип алып сен губернатор болосуңбу акчаңды мага бер биздин партиядан сен болосуң деген сыяктуу системалардын баарын благодаря өмүрбек байкем аркылуу түзүлдү да болбосо бир президент болуп президент баардыгын ошол жумушка коюп баарынан отчет алып жеген болсо каматып деген сыяктуу мындай бир беткей эле бизге эме керек болчу да ошондо биз өнүгөбүз же болбосо кыргыздын башына президентский башкаруу кылып алып келип туруп эле башка бир улуттун орустардан б ир путин келип туруп башка бирөөнү отургузуп койгондо эле биз унчукпай эле өнүгө бермек экенбиз да мисалы да айла жоктон айтылып атат да мисалы колдон келсе балким жаңысынан келтирели анан баягы элүү жылда эл жаңы дегендей бир элүү алтымыш процент жаңы болуп кетсе балким арасынан тың балдар чыгып патриот балдар чыгып мекенчил э анан неме кылып ийсе өзгөрүү болуп бі, кетеби деген бир үмүтүбүз бар да эми себеби балдарыбыз чоңоюп калды биздин деле келечегибиз неме кылабыз анан башкалар түгөнүп калгансып эле анан кайта эле баягыларды алып келип алып эле минтип эле анан элдин өзүндө болуп атпайбы мен ошонүчү ана соцсетте эле айттым да тиги чубак ажы деле чыдабай кетип айтып ийди го биз тиги проституткадан дагы эмебизби депчи ансыңаындай биз эми кандай түшүнбөдүм мындай бир башка адамыбыз жокпу башка элдери алып чыгалычы деп мен жангы досумду алып чыгып атканым ошол болуп атат эй алып чыккылачы силерге да кичине үлгү болсун депчи алып чыга бергилечи жок аны деле сөгүп жатып калышты тигиндей мындай ала эле бул эле деп элечи анан эми деле комментарийден дагы сен менен билмек элең өмүрбек жиркешович укмуш кылбадыбы деп мени дагы сөгүшөт мен түшүндүм мен бул менин өзүмдүн оюм бирок эми жакында бул да акырын акырын жеке ойлоруңузду билдире албай калышыңыз мүмкүн мына жаңы мыйзам кабыл алынып атат <laughs> <laughs> komşuluk mu çok şeyler e, bu karşı bırak ne gizi bunun akrı alı barıp bir zaman da alda kalırsa bu şart al barıta da hazır ki mal mattı e, e manipülat mizam üçüncü okulda, e, sizlere karşı basmanız gerek bu zakon du, başında yemeden мискенбаевден башталды деп коелу себеби атамбаевдин учурунда анткени себеби биз атамбаевдин учурунда жанагы тамаша аркылуу жүз жыйырма гой деп э айтылып ушундай немелер башталбадыбы баягы көбүрөөк сындар тамаша саясий сатиралар көп башталгандыктан ошол нерселерди элдер айтып баягы эме коомчулук аябай эме көтөрүп ийди да дегенден кийин биздин ошол эмебиз токтотуп баягы өлчөп коюш үчүн азыркыча айтканда жана азыркы депутаттардай болуп мискенбаев чыгып бизди камайбыз деп ашыкча сүйлөп атасыңар деп ушу баштаган ошондон бери эле элге эми ачык неме айтылып калды дагы анан элдер ачык эле айта баштады жаман көргөн жаман көрүп эле депутаттын чиновниктердин айта баштады да ушундан кантип кутулуш керек деп келаткан немеси бар болчу булардын э ошону ишке ашырышты ошону менен болду эми тем более азыр муну кабыл албаса болбой шайлоо келатат а шайлоодо эмне кылабыз биз сөзсүз ушул азыркы отурган депутаттар жөнүндө айтабыз азыркы бийликтин кемчиликтерин айтабыз ошон үчүн ушул нерсени токтотуштун бир шылтоосу болуп калды эртең мен бирдекени байкабай сүйлөп баягы эмесине туура келбегендей бирдекени ляп деп койдум болду ошону ошо сөздү кармайт дагы мени эки үч айга чейин сүйлөбөй турган кылып койсо шайлоо бүтүп калат да ага чейин сүйлөа жок мисалы ошон үчүн кечэ еме деп дагы көпчүлүктүн арасынан жүрсөк азыр бизди мындай да силер айтып койбойт белеңер деп бизден көп неме кылат чоңдорго жетсин дегендей анан бизден деле мындай эме деп сурай беришет чубак ажы депутат кандидатурасын койгон атпайбы койсо кандай болот деп айтып атат да анан мен буга мен өзүмч оюм да бул кишинин дагычы азыр кандай адамдар эмеге келиш керек жогорку кеңешке жогорку кеңешке келиш керек чубак же келсе болобу келбесе болбойбу деген көбүндө интерес бар экен да мен келсе жакшы го келсе жакшы го мен деле ойлоп атам келсе жакшы го мен ал кишини сыйлайм өзү бизден кичүү болсо да биз ажеке деп аябай анын илимине элге кылган эмгегине алланы мактап жүргөнүнө биз аябай сыйлайбыз бирок анын келишинен но деген жактары бар да мисалы ал депутатка барсам элдер даг айтып атат да барчы деп атат да э милдетиңи аткарбайсыңбы элге жардам бербейсиңби деп айтат да анын деле өзүнүн оюнда эч жаман ою жок мен барып ал жерде акты ак деп караны кара деп айтышым керек деп атат бул жакшы анын да анын ою эгерде чубак депутат болуп барганда қандай учурда жакшы өзгөрүү болушу мүмкін. 120 депутат бары намаз оққан болуп чубак ажы спикер болсо <laughs> <aja. gülüyor> ошондо бизде аябай чоң өнүгүү болмок себеби чубак эй ай урматтуу <laughs> депутаттар моногул адал могу арам кол көтөргүлө десе <laughs> адалына кол көтөрүп арамына алладан коркуп иш кылат эле да туурабы анда чубактын сөзүн угат эле деп кой а чубак жанагындай барып туруп көбүнө сабак өтүп коем дагы мен ордоруна ордуна коюп коем деп ойлоп атат да барса ал жерде сөздү сиңген жерге айт э сууну сиңген жерге к сөздү уккан жерге айт анан ал жерге барса аз жүз жыйырманын арасында ташка сыйынганы бар отқа сыйынганы бар акчаны кудай кылып алганы бар өзү кудай болып алганы бар маселен да анан ал чубактын сөзүн укпайт да кабыл да алар алар күлүп концерт көрүп аткансып күлүп коюп деп қой, отура берет даана дин жолунда эмеде кылам дегендердің, көбүрөөк проценти барбайт да ал жерге куу шумдук жана ар кандай жол менен барып алып атышат да туурабы анан ал чубактын сөзү өтпөй калып атабы бул бир экинчиден ал бир партия менен барат да партия менен баргандан кийин ал партиянын кызыкчылыгы үчүн дагы кээ бир нерселерди жалпы партиянын кызыкчылыгы үчүн деп жанагынтип кнопкалар басылып кетти чубак жумушка барып бирдеке болуп калып бир жерде жума намазда жүрсө бирөө кнопканы басып кой жанагга окшопчу анан ал кабыл алынып кетти кийин аы эл караса эле баягы элге жакпаган эме мыйзам чыгып калган арасында чубак ажынын фамилиясы жүрөт аны көрөт дагы анан жакшы көрүп аны баягы эме кылган адамдар а кокуй ишенген чубагыбыз ушундай кылдыбы деп анан жаман көрө баштайт да мен мен ошол нерсени каалабайт элем да мен чубак ажыга ушул элдердин терс көз карашын баягы сыйлап жүргөн адамдар анан эй сен деле эптеп эле бийлик жакшы көрөт турбайсыңбы деген сыяктуу сөздөр айтыла баштайт да туурабы ошону менен баягы коом мечиттин ичи эмес да та? коом таза коом эмес та. ал жакта ошон үчүн ал ошо коомго кошулуп алгандан кийин эмне кылды өзүнөн өзү билинбей баягы бирөө баткакка түшүп кетсе ага жардам берем деп аны көтөрүп чыксаң кошо баткак болосуң го ошондой болуп ал каалайбы каалабайбы улам уламдан эмне болой баштайт аброю түшө баштайт жанагындай мыйзамдарды айла жок билип турса дагы айла жок кылыш керек болуп калды дегенде аны чыгып алып туруп анан ал ал негизи мындай да бирок биз муну кылышыбыз керек себеби мындай да деп туруп анан өзү кайра комментарий барыпа айтып чыкса чыкса мурдагыдай сөзү таасирдүү болбой калат аны угуп турган киши минте берет да анткени баягы күнкү эки туура эмес чыккан законго кошулуп калганын көргөн киши баягы жакшы айтылып аткан сөзү ортодо пардоо пайда болуп калат анан болду анан өзүнүн жана кабыл алуу немесин токтотуп пардоо кылып алат дагы анан минтип тура берет а ай ушу чубак ушундай жакшы адам бар ушундай болдуңбу тигиндей болдуңбу болбойт эле да деп ичинен эме ала баштайт анан ушунча жакшынакай кел аткан аброюн жоготуп алабы деп корком да ошон үчүн муну азыр бирөөлөр мунун аркасында колдоочулар көп дөп муну пайдаланган атышат да мен ушул чубак ажыга менэ мен аны сыйлагандыктан э эме кылганда мен бир мындай кеңешим мындай болмок да бир майдаланып ушу депутатка кошулуп алып бир туура эмес партия менен барып алып анан аброй түшүрүп анан аны жанагындай ич ара ичиндеги баягы интригалар аркылуу жаман көрүнгөндөн көрө депутаттыка койбой эле ушул аброюн дагы кармап туруп дагы күчөтүп дагы алланын баягы мактап улуктап үч жылдан кийин эле президентке коюп койсун кандидатурасын ошондо мага окшогон сыйлаган адамдар көп намаз окугандар аябай көп жаштар намаз окушат баары биз ушундай ыймандуу болсок гана өнүгөбүз деп туруп ананк чубак ажыны колдошот ошондо деле чубакты президент кылып койбойт себеби саясат деген дагы аябай мындай таза мес, бирок 5 бүтү минут президент болот кайра кел дагы өзүңдүн қылып кылып бер элдик президент бойдон калып каласың эл ушунчалык көтөрүп сыйлап ай ушу чубак болгондо оңолмок элек деп андан кейін чубактын ар бир айтылган сөзү президенттин айтып аткан сөзүндөй кабыл алып саясатты ошондо анан сүйлөп турса мына туура айтат чубак деп ошондо дагы андан да күчөп эмеси электораты мындайча айтканда пайда болот же болбосо чубак шайлоого бара турган болсо жалан, алладан корко турган гана балдарды топтоп алып туруп бир партия менен барыш керек барып кирип алып туруп ошол жерден өзүнүн партиясы акты ак деп караны кара деп гана баа берип ошол жерден далилдеп сүйлөп илими күчтүү ушинтип тура турган болсо анда ого бетер мунун аброю көтөрүлөт эл ушул чубактын партиясын гана колдой турган бирден бир күчтүү партия болуп чыгып келет кийин анын партиясынын саны дагы көбөйөт болчу деп ойлойм бул менин оюм боюнча бирок азыр эми бул чубак ажы билдире элек пикирин барар барбашынчы эми убакыт көрсөтөт эми алдыда аны көрөбүз да эми бул азыр эми мындай да бул билдире элек болгондо да эми кандай партия менен эгерде ушул дайыма таза партия менен эч эч кимге кошулбаган партия менен барса э барса анда дагы бул кишини жана мен айтып аткандай и ура чубактын партиясын колдойлу деп колдойт жок азыр айтылып аткан үч партиянын бирөөсүнө кошулуп алган болсо эми кыргызстан менен кошулбайт болуш керек себеби кыргызстандын немеси шаки арак аралашып жүргөн жигит болгондуктан ага туура келбейт берки мекеним кыргызстанга эме кылайын десе ал райым деген жигиттики болуп атабы аны дагы элдер алле булле деп атат деп туруп жаманаттуу болуп калам деп ага дагы неме кылбай коюшу мүмкүн но биримдик деген партия именно бийликтин өзүнүкү болуп атат дегенде менин оюмча бул киши биримдик партиясы менен барам деп кошулса анда жанагы мен айтып аткан эме сөздөр немелер анткени анын арасына азыркы элдер мына ушул созывтагы жаман көрүп аткан келбесе экен деп аткан депутаттар менен чогуу барып калышы мүмкүн да аны менен чогуу барып калгандан кийин ошого кошулду дегенде эле дагы өзүнө карата аябай минус болуп калат бул өзүнө удаарды алып алат да эми уккандан кийин балким пикири өзгөрүп калат Сіз жакшы нерселерди айттыңыз анан сіз эки жылы ажыга барып келген экенсиз э анан дагы деле ибадат кылып жүресіз да дин жолында, дағы дагы деле уланып атат ешбир бул тууралуу айта кетсеңиз достор мынтип калат го мындайыраак түшүндүрүп айтайынчы орозо кармасаң эмне ораза кармап атасың күнөөң көп да деп бизде теңтуштар ушинтип айтат го күнөөң көбөйүп кетти го же мен үчүн ораза кармап кой де доспуз го мен үчүн дуа кылып кой деп айтат э намаз окуп атсаң дагы эрте баштап алыпсың намазды кийинирээк эле окусаң болмок деген биздин элде ошондой көп баяы достор тели тең түш тааныштарда ошондой суроо берилет пайгамбарыбыз мухаммед саллху алейхи вассалам буту шишип кеткенше, намаз оқ экен деген сөзді баарыбыз эле билебиз укканбыз байбичеси келип сурайт да эмнеге мынчалык кыйналып намаз окуп атасың э ә? сен бул ушул адам баласынын арасынан жалғыз сен білесің го сенин өткөнгө кеткен кетирген күнөөлөрүңдүн баары кечирилген кыла турган дагы күнөө боло турган болсо дагы кечириле турган Бейішке шыға тұрғаның тирүү кезіңде білген жалғыз адам сенсің анан неге бутуң шишип кеткенше алып, намаз оқисың деп сурайт қо? ошондо пайгамбарыбыз айтат екен да мені емне шүгүр кылуучулардан эмес де деп ойлойсуңбу дейт биз орозону намазды оққанда орозону кармаганда э ә? биз ушо тозоктон қой чыгалы деген бир максат менен бир окуган бир эмебиз болсо өзүбүздүн жолубуз болсо биздин ушул жашоого алып келгенге ырыскыны бергенине баардык алла жараткан нематтардын баарын бизге берип атканына ыраазычылык айткан шүгүр кылгандардан биз деп айтат ошону сыңарындай биз акылыбыз жетип калгандан кийин ошол нерсени түшүнгөндөн кийин биз шүгүр кылышыбыз керек да мына азыр ырыскысын берип атат бала бакыра э ә? абасынан демалып алып атабыз суусунан ичип атабыз деген мына көзүбүз көріп атабыз кулагыбыз угуп атат не деген гана бізге ырыскыларды берди барлық жан жаныбар өсүмдүктөрдү баардык нерсени бізге қызмат қылдырып қойды. анан біз ошого шүгүр ба биз ошол намаз окуганыбыз орозо кармаганыбыз ошо аллага ыраазычылыгыбызды билдирип рахмат айтканыбыз айтканыбыз сага дайым эле бирөө жакшылык кыла берсе бир да жолу жакшылык кылбай койсо айтпай койсоң рахмат айтпай койсоң аны билип көрүп жүргөн кишиде айтат кой эй бе бир жок рахмат деп койсоң болот десе деле кыла берсин кылыш керек дегендей адам болуп калабыз экенбиз да биз кудай таала бизге күндө канча секунд сайын ушунча жакшы ырыскылардын баарын берип атса дейт ошону биз намаз окубасак орозо кармабасак алланы тааныбасак биз ошол алланын берип аткан нерсесин жокко чыгарган болуп эсептелинебиз сиз мындай диний илим да алып жүрөт окшойсуз анда э бул дин илиминчи эчтекесин билбей өлүп кетебиз да дүйнөгө алаксып кетип калып ошон мен үч төрт эмем бар мугалимим бар устасым бар үч төртөөнөн үч төрт башка эме менен окуйм угуп турам ар бирине жолугуп сабак алып турам аларда булар бир жамаатпы же ар кайсы жамаат ар кайсы жаааттаы ар кайсы жааатта ошон үчүн жана кээ бирөө дагы мынте берет й сен тиги жамааттын да эле эмеси болуп атасыңар сен бул бул э алла жалгыз болсо баарыбызды бир гана ошол алланы тааныш өзүн таанытыш үчүн э өзүнүн жакшы жолу менен жүрүш үчүн жаратып атса анан сен бул жаамат сен бул деп андай жетимиш төрткө бөлүнүп кетесиңер деген немеси бар го ансыңарындай ар биринин өзүнүн жакшы немелери бар жакшы бар адамдын жакшы жагын издесең ошо жөнүндө ойлосоң аны жакшы жагын эле көрө аласың адам жөнүндө жаман ойлонуп алсаң анын жаман жағын эле көрүнө берет го көзүңө негизи сиз мындай бир окуялар болсо мындай аябай анализдейт окшойсуз да мен бада ушундай нерсе байкап атам да сиздечи аналитикалык ой жүгүртөт экенсиз да мындай логикага салат экенсиз тамашаларды деле ушундай логикага салып анализ жүргүзүп жасайсыз да э ошондой болгондо чындыкка жакын биринчи бир нерсени айтыштан мурда ошонун чындыгын карап көрөлү антпесе мен бир беткей болуп калышым да мүмкүн анан бір жана заказной деген сыяктуу дагы сырттан қарағанда бір бирөөнүн бір буйрутмасын атқарып жатқан адам сияқты да болып калышы мүмкін тамашамдаға керек керек болсочу ошон үчүн бул жагын бул жагын дагы эме кылып көрүш керек да эгер эртеңки күнү анализдеп көрүшүм керек эгер эртеңки күнү кайра эле ушул эле өмүрбек черкешович бир жакшы кыргыз элине пайдалуу болгон бир нерсени айткан болсо мен аны кайра туура айтты деп да айтышым керек анда элдер кайра кече айтып атат эле эмнеге кайра буга деп мен ошол эле ишин айтышым мүмкүн да ошол ишин туура ошол закону туура депчи анткени аны андан башка киши айтпаса андан башка киши эме көтөрүп чыкпаса анан мен анын башка киши туура эмес кылып атат мунусу туура эмес мунусу деле туура эмес деп тура берем дебей жакшысын жакшы деп жаманын жаман деп айтышыбыз керек да ушундай кылбасак эң туурасы негизи ошол болуш керек эметпесек болбойт негизи кандай китеп окуйсуз сизчи көбүрөөк информация алганга аракет кылам китептерден дин китептеринен көп окуйм анткени улам улам окуп турган сайын бирөөнү айтканын азыркы дин жөнүндө айтып атканым ал сизге эле айтып атканым болсо ал өзүмө кайта айтып атканым өзүмө эстетип туруп атканым өзүмдүн ыйманымды бекемдеп атканым деген сыяктуу китептерден ошол колдон келсе ә, мисалы ошол коронавирус дагы бир топ убакыт берди мен дагы ала чакмактап ар кай жерде жүрө бербей ошол коронавирустун учурунда мен ар кайсы дин китептеринен алып ошол тафсирлерди жазып аракет кылдым дагы өмүр бою көзүбүз өткөнчө ошону жаза беребиз кайра аны бир сыйра кайталап кайталап окуп коебуз анан сооп алып туралы деп улам жолуккан сайын кимдин эмесине ошол эме туура келип калса ошол жөнүндө айта беребиз ар бир кээ бирөө мынтип айтат го дин десе эле туура жүр туура бас ата энеңе жакшы урмат кыл эме деп эле ушул эле рамканын ичинде элестетип алат экен да жаратылган нерселердин баары жаратуучунуку да деп түшүнүш керек да ошон үчүн мунун ичинде тим эле эмнеден ем, эч баардык нерседен эме таппай калсаң жообун таппай калсаң эле динден карасаң табасың да мен өткөндө мынтип тамашалап айтып атам ньютон тирүү болғанда мен сотқа бермекмин дедим да десе ал деген эме плагиат біздің қырғыз елінің ақылман сөздерінен таянып ошону плагиат кылып көчүрүп туруп анан закон чыгарыптыр десем кандайча дейт мына ньютондун үч законунун бирөөсүндө бір жерде бір нерсеге башқа бір нерсе келип тұрып жолтоо бол тийбесе мисалы кыргызча айтканда жөн эле турган нерсеге башка бир нерсе келип тийбесе мунун абалы өзгөрбөйт дейт башка бир нерсе келбесе бул кыймылдабай туруп тура бермек дейт аны кыргыз даанышман илгери эле айтып койгон шамал болбосо дарактын башы кыймылдабайт деген муну ньютон билип алып <laughs> көчүрүп <laughs> алыптыр да бул эми физикалык законуна карап көргөн да а философиялык жагынан алып көргөндө жөн турган кишиге эч ким эч нерсе дебейт эгер ал өзү бир нерсе кылса же башка бирөө келип бир нерсе кылса ошол жөнүндө гана сөз болушу мүмкүн туурабы кыргыз деген кылымдар бою те ньютонго чейин эле макал лакаптар айтылып келген мунун карачы кана экинчи закону адан бга чейин бир немени таштасак бир предметти э б нерсени таштасак ал адан бга түшкүчөктү өзүнүн ар бир салмагына ылайыкташкан ылдамдыкта келип жерге түшүп э канчалык салмагы ошончолук чоңураак болсо ошончолук тездикте келип түш түшөт дегенди кыргыз таш түшкөн жеринде оор деп айткан бир эле сөз менен элечи бул физикалык жагынан алып кеген ал эми философия жагынан алып көргөндө бул деген бир жер дарак бир жерден көгөрөт мына мисалы бир жерге отурсаң келин кызга айтылып бар ошол жерге отурдуңбу салмактуу бол жеңил болбо башка жака секирип кетпе деген муну кыргыздын философиясы э кыргыздын философиясын анализдеп жүргүзүп көрө турган болсоң көп мамлекеттердегилерди сотко берсек болот